Бул кереметтүү жаңылыкты биз шлепка элек мезгил эрте жазда билдик. Ошол күндөн тарта өзүмдү күбөлөп, айты күнү дагы аздектеп, кандай кыял көрсөтсө да унчукпайм. Айтканын алып берип, челчең бастырбайм, керебетке байлап алып багам дедим. Бирок кыялы деле өзгөргөн жок. Айтор баары жеңил болуп жатты. Төрөгүчө эч кимге айтпайбыз деген ойдон кайтып, ичибизге батыра албай, бизден дагы артык сүйүнгөн эң жакындарыбыз менен бөлүштүк. Алар дагы бизден бешбетер улам чымбы деп атып араң ишеништи. Куюн мамут болуп, жаны тынбаган шок немем боюнда барда деле ошол болду. Дал келген жерде түнөп калып, аксы менен ошту түрө кыдырып саякаттадык. Бул жагы Кара Камыш, Сары Челек, Падыш ата, ары жагы Ноокаттын Кара Кой, Өзгөндүн жайлоолоруна чейин кыдырып кайттык. Анан дагы Бисертке Абу Дабинин чөлүндө доңколоңдото айдаган жиптердин сафарисине чейин түштүк. Улантысы бар.